Кезек эми Япошкаларга келип жетти. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сиздер азыр Бишкек Кабар YouTube каналынан көрүп жатасыздар. Бүгүн 2021 жылдын 28 августу автоунок Бишкек, Риом, Уно базары. Япошка баалары 1 бөлүк. Кара төстөгү Toyota Wish 2005 жылкы рестайлинг 1.8 автомат, пробег оригинал, баасы $6,300. Üstünde lük tağı var. Zadın kamerası var. Subaru Legacy V5 2006 жылкы рестайлинг объем 2 турбина, газ, бензин, басы $6,500. Состояниясы жакшы, кузовта бир да жумушу жок. Honda Servo 2003 жылкы, көлөмү 2, родная краска, баасы $8,700. Без вложения нет. Правый рул, 2 объем. Белый жамчук. Задняя камера бар. Toyota Ipsum. Жылы 2002, көлөмү 2.4 автомат, баасы $5,800. Состояниясы жакшы. Задний камерасы бар. Honda Accord Tornado кузов 2001 жылкы, көлөмү 2 автомат. Коробкасы Змейка, мотор сир. Негизи баасын жазбаптыр, бирок жакшы абалда базарга чыккандыгы үчүн баасы жок болсо дагы тартып коеюн дедим. Эми кызыккандар алам дегендер болсо номерге чалып баасын билип көрүңүздөр. Армениядан келген Honda Step 2008 жылкы рестайлинг 2 объем автомат, 176 000 км жүргөн, полный комплектация, 2 чип ключ бар, баасы $7,900. Дагы бир Toyota Ipsum автоунаасы тез арада срочно сатылат. 247 000 км жүргөн, жылы 2004, көлөмү жылы 2002, көлөмү 2.4, автомат, баасы $5,800. Состояниясы жакшы дейт. Задний камерасы бар. Toyota Harrier, жылы 98, көлөмү 3, автомат, газ, бензин. Баасы $6,300 сурап жатыр. Honda Step Spala 126 000 км жүргөн, жылы 2003, 2004, автомат. Баасы $9,500. Toyota Wish 2005 жылкы, көлөмү 1.8 автомат, передний перевод, баасы $6,100. Түсү ак түстө.
Honda Civic 2003 жылкы, көлөмү 1.5, баасы 4.5 миллион доллар. Коробка автомат. Анын жанында Honda Fit, күмүш түстө салону. Жылы 2003, 1.5. Мен баасы канча болот экен? 5.5. 5.5. Пробег канча болуп калды? Пробег канча болуп калды? Пробег 300 жакын. Пробег 300 жакындап калды дейт. Toyota Estima 2000 жылы чыккан, көлөмү 3, 6 цилиндр, газ, бензин, баасы 5800 доллар. Estima газ, бензин. Сары түстө Honda Fit 2004 жылкы, көлөмү 1.3. Коробка вариатор. Пробег канча болуп жүрүп калды? Почкурага 226 000 км жүрүптүр. Анын жанында Toyota Ist күмүш түстө, жылы 2003, көлөмү 1.5, автомат, баасы 5300 доллар. Армениядан келген Toyota Alphard Perakit Leveru 2007 жылкы, көлөмү 3, 6 цилиндр, коробка автомат, баасы 8800 доллар. Алдыңкы терезесинде бир аз трешина кетип калыптыр. Дөңгөлөктөрү бүткөн эле кышкы. Honda Fit ак түстө 2004 жылкы, рестайлинг, көлөмү 1.5 вариатор, 243 000 км жүргөн, баасы 5800 доллар. 1.5 рестайлинг. Subaru Forester ак түстө, азыр жок экен, сатылбайбы? Жылы кайсы? 2002 2 АБМ турбина. Канча алабыз? 5.5. 5.5. Кайсы номерге чалыш керек эле тур? 05 88 07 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
8 миллион, да? 508 миллион. Жок. Номердин башы кандай эле? 508 миллион. Болот турабыз. Honda Odyssey Prestige күмүш түстө 2001 жылкы объем 3 6 цилиндр коробка автомат баасы $6700 газ бензин состояниесы өтө жакшы дейт. Тогондор, биз видеону ушул Одиссейди көрсөтүү менен жыйынтыктайбыз. Азыр анткени жамгыр өтө жаа баштады, шамал катуу жүрүп жатат. Болушунча лайктан басып комментарий жазып коюңуздар. Honda Odyssey 2003 3 куб Prestige $6900
Бул дагы газ бензин отуруштары. Кожа мониторум бар, задний камерасы бар, парктроник бар. Subaru Legacy срочно сатылат, 2005 жылкы. Рестайлинг объем 2, $4800. Коробка автомат, 4WD.